Біздің компанияның треугольник здоровьясы. Мұны атайын врачтар Малайзиядан өзлері треугольник деп қойып берген. 1 айлық комплексное лечение организмге. Біздің организмге отдельно керек жоқ. Отдельно ичкенде болбойт, действие ала албайбыз, результат күтө албайбыз. Ошондуктан комплексно ичиш керек. Очищенияга, калангар. Бул биздин организмди толук ички органдарыбыздын баарын тазалайт. Качан ички органдарыбыз тазаланып, таза болгондо анын баары эле сыртка чыгат. Сыртыбыздан өзүбүз эле байкайбыз. Состояниебизден байкайбыз, настроениебизден байкайбыз. Органдарда бул эмне кылат? Эң биринчи эле жоон ичеги, 12 эл ичегини тазалайт. Болгон биздеги кир, токсин, шлактын баары именно ошо 12 эл ичегибизде. Биздин ден соолугубуз 12 жоон ичегиден зависет. Жоон ичегибиз канчалык кир болсо, биз ошончолук ооручабыз. Бекеринен айтылбайт, 12 эл ичеги таза болсо, это второй ум деп. Вот. Ичегилерибиз канчалык таза болсо, ички дүйнөбүз таза болгон деген мынакей Куран менен дагы төплөшөт ушул жерде. Бул эмне кылат? Азыр бизде результаттар бар. Бөйрөктөгү таш түшүрүп атат, өттөгү таштарды түшүрүп атат, мочеполовой системадагы таштарды түшүрүп атат, боорду тазалайт, самый главный. Боор тазаланганда кадимкидей баягы өзүңүз жеңил болсолар, баягы көпчүлүк адамдар ыйлак болот го, боору оорукчандар, таарынчаак болот, ошоп кетет. Жеңилдейсиңер, оюңар таза ойго толо баштайт экен. Мына мен өзүмдөн ошону байкадым. Баягыдай дейди ойлор келбейт. Уйкуңар да сонун боло баштайт. Аппетитиңер да сонун боло баштайт. ЖКТны да оңдойт. Бизде ЖКТдагы шелочной балансты восстанавливать этет. pH средабыз бар, ошо pH средабыз туура болуш керек. Тамак сиңирүү үчүн, тамакты расщеплять этиш үчүн, жеген тамагыбызды. Бул дагы организмдеги жанагы биз жаш өтүп калган адамдарда мочевая кислота толтурат. Мына ошол экени тазалайт экен. Жана бутум ооруду, колум ооруду, суставтарым ооруду деп аткандарда мочевая кислота толуп атпайбы? Ошолорду чыгарат экен. Даже ушул экини ичкенде эле буттарым жакшы болуп калды деген апалар, эжелер көп. Мунун составында көрдүңүзбү? Сүрөттө эле тартылат. Киви турат, расторопша турат, алоэ вера турат, бал турат, буудай турат, көрдүңүзбү? Составында. Мунун мен ушул убакка чейин бир да компаниядан көргөн эмесмин. Составы бир ашып кетсе 4, 5, 6, 7 составка чейин болчу. Бул жерде 14 состав бар экен. 14 өсүмдүктүн кошулмасынан жасалган. Бул очищение. Муну ичип көргөндөн кийин менден сонун айта баштайсыз өзүңүз. Любой кишиге, кары кишиге, жаш кишиге. Анан бизде деген баягы запордон страдать эткендер бар. Көпчүлүгү запордон страдайт. А запор баягы эле кишечник. Жеген тамагыбыз ачып, кычып, ичибизде бактериялар, паразиттин баары болуп, оозубуздан чыгып, газдын баары чыгып, бетибиздин баарына таксактардын баары чыгып, көзүбүз туманный болуп эле, темный болуп, негативный сөздөрдү сүйлөп, тучный болуп эле, оор болуп калат. Мына ошонун баарын ушул кетирет. Даже кичинекей балдарда запор бар. Ошолорго да дозасын азыраак кылып берсеңер, запор ичиңерде сонун тазалайт. Баягы салаңдаган курсактар, объемдор кетет, желди чыгарат. Жана жел кабыз деп коет го, төрөттөн кийин калып калган келиндер бар го, ошолор да кетип атат. Сонун. Прям восхищаюсь биздин продукцияга. Влюблена мындай. Sunrise. Экинчи продукциябыз Sunrise. Бул омоложение деп коет. Бул эми мындан сонун. Бул омоложение дегенибиз ичибизден жашартат. Жаңы клеткаларды пайда кылат. Эски клеткалардын баарын перерабатывать этип, жаңы клеткаларды пайда кылат. Мына мен өзүм ушул продукциядан сонун результат. Каным меники да коюу, давлением низкий, гемоглобин низкий болуп жүрчүмүн. Мына ушул продукцияларды ичкенден кийин супер. Телефон. Полностью комплексный эме өттүм врачтардан, жүрөгүмдө Сүмеге салдык 4-тө. давление. Мен давление, гемоглобин эле дей беришчи да, врачтар гемоглобин низкий деп. Мен 3 баламды ошо низкий менен төрөгөм, анемиясын.
кандай эмне кылбайын бүт эле гемоглобин көтөрүлчү эмес. Убактылуу көтөрүлүп, андан кийин кайра түшүп калат. Мына моорекилерди ичкенден кийин оказывается гемоглобин эмес экен. Ферритин көтөрүлсө гемоглобин өзүнүн эмесин нормасын кармап турат экен. Железо дейт. А железоду бизге аптекада врачтар бере берет го. Ал убактылуу экен. А bizde именно ошо ферритиндин нормасы туруш керек экен. Мына мен азыр ферритин өзүнүн нормасында, давлением дагы нормально, бүт бар сонун нормально экенде. Өткөндө кардиологка барып, жүрөгүмдү текшертип коюп, гинеколог эмне бүт баарын өттүм. Анан аягында кардиологка барсам, кардиолог эмнеге жалап бар деп. Эми чекап өтүп коеюн деп келдим. Кардиограмма снимать этти, эхосун снимать этти. Андан кийин давайте под нагрузкада уж текшерип көрөбүз деди. Момундайдан беговая дорожка тик кылып, өйдө кылып көтөрүп койду. 20 мүнөт чуркатпады. 20 мүнөт чуркатып туруп, сразу давлениемди өлчөйт, улам өлчөп атат. 20 мүнөт дегенде жүрөк сону. Эже кандай тамак ичип, кандай режимде жүрдүңүз, ошону продолжайте деп кетирейин. Ошол жерден да жөн кетпей врачка мен малазийский клеточное питание менен питаюсь десем, а врачтар, оказывается, Малайзия дегенде эле баары көздөр деп турат экен. Оказывается, врачтар билет экен, Малайзиянын препараттары, Вьетнам менен Малайзиянын препараттары күчтүү болот экен. Алар өздөрүнүн каналдары бар экен, жанагы ошол жактан малазийский деп алдырышат экен. Вот это, ошону билбедим. Азыр Кудай буюрса, кардиолог врачым ичип атат, жазыла элек, просто попробую деп ичип атат. Результат жакшы буюрса, жагып атат. Анан ага да айтып кеттим. Биз ден соолук маданиятын таратабыз. Мен сатпайм дедим. Биз просто ден соолук маданиятын үйрөтөбүз. Силер ден соолукту сактаганды үйрөтөсүңөр, биз ден соолук маданиятын үйрөтөбүз адамга. Өз камын өзү көрсүн, өзү ден соолугун. Потому что аманат да Кудайдан келген. Ошол аманатты биз өзүбүздөн сактайбыз. Мен акчамды апарып врачка, мени дарыла дегенде, ал менин оорумду сезбейт, мен сезген ооруну ал сезбейт. Ал просто мен айтканым боюнча жазып берилет, химикатура берилет. Үчүнчү продукциябыз. Санрайз до конца айткан жокмун. Мунун составында көрдүңөрбү? Бул жашыл алма бар. Швейцарский сорт алма дейт экен. Бул чирибейт дагы экен, 2-3 жыл тура берет экен. Ошонун данегин экстрактынан алынып, стволовые клетки жасалат экен. Азыркы күндө Москвада, башка өнүккөн мамлекеттерде именно стволовые клеткини алып коюшат. Пример да, менин врачтарым менен немен бар, ошол врачтар айтат. Стволовые клетки аял боюна олуп төрөп атканда киндигине мындай кусочек алып сактап коюшат экен. Эгерде кийин ошол бала ооруп, катуу жаман оору менен ооруганда, ошол киндиктеги стволовые клетканы алып балага куйганда бала айыгып кетет экен. Өзүнүн стволовые клеткасын өзүнө коюп берет экен. Көрдүңөрбү, салып берет экен клетка. Вот стволовые клетки деген ошол экен. Стволовые дегенди врачтар жакшы билет. Мындай эмелер түшүнбөйт. Ошон үчүн БАДы менен бул клеточное питаниени алмаштырбагыла. Клеточное питание совсем башка. Бул иммунитет. Кичинекей балдарга да беребиз, кары кишилерге да беребиз. Муну круглый год ичесиз. Ошондо жап-жаш болосуз, ичиңизден жашарасыз, тышыңыздагы майда бырыштары да кетет, бул жердеги брыльдардын баары кетет, беттин салаңындаганда бул көзгө жакшы. Мына боюко давление менен канды өлөсөң. Бул канды суютат. Мына сахарный диабетке 1000ден бири. Эже айткандай. Ошо менен негеден түшөрүнө табылат. Ошо жерде табылат. Составы бар, бул айтчы эмне? Мынаки жүзүмдүн эмеси бар, косточкасы бар. Мореки бархатица деген гүл бар, аны билесиңер. Аны биз дарылыкка деле эмес, козду коюштурабыз го. Вот ошонун ичинен экстракт алынат. Анда да стволовые клетки бар экен. Мунун составында мынаки эмне корень эле? Санрайздын составында. Медицинский эме менен өзүнүн могул жерденчи QR турат. Телефонго эле QR менен тартсаңыз эле монун составы бүт чыгат. Бүт продукциябыз да ошондой. Любой эмен тилин коюп алып туруп бүт окуп ала бересиз. Интернетке кирсеңиз интернетте бар. Биздин PDF десеңиз PDF бар. Сон. Сансетте айтсаң, аябай сон. Бул сансет
элдер ойлойт, ой мен нервный эмесмин, мен жакшымын. Азыр элдин баары нервный. Элдин баары Асан кайгы. ооба, асан кайгы, баары раздраженный, кичине бирдеке айтсаң урушкусу келип турат. Особенно жаштарыбыз. Азыр аптекадан антидепрессант ичип алып эле антидепрессант менен жүргөндөр. Өзгөчө студенттер, анан 30-35 жашка чейинки жаштарыбыз жалаң антидепрессант менен жүрүп атышат. Ал болгон ички органдарыбызды талкалап атпайбы, бөйрөктү, боорду талкалап атат, аны билбей атышат. Бул сансетибиз, бул эми айтып отурса бул андан да сонун. Мунун составында лаванданын экстракты бар. А лаванда самый сильный успокаивающий препарат. Мунун килограмм, грамм, 100 грамм эле канча $1000 турат экен. Ромашка, валериана, көрдүңөрбү? Эме фрукт деп койчу элем экен да. Толтура, мунун составында толтура. Шафран да бар. Шафран да бар. Шафрандыкы самый дорогой. Бул эмне кылат? Уйкусуздукту жок кылат. Адамдын жана тынчсызданып турганын жогоп кылат. Бүт оорунун баары жана 90% нервден деп айтабыз го, врачтар деле айтат. Все от нервов деп. Мына нервный клеткаларды восстанавливать этет. Ушундай восстанавливать этет. Баягы автобуста деле кирсек, эмнеге кирсек деле тийип кетсең деле урушуп атышат го. Вот ошондойлордун баары жок го. Мен муну ичкенде мен өзүмөн байкадым. Оказывается, мен үйдө баягы порядок, дисциплина деген кишимин. Үйдөгүлөрдүн баарына эле кызыма, жолдошума эле жанын койбой эле эмне аны аяка койдуң, мунун орду бар да өзүнүн полотенцени апарып тиги стөлгө илип койдуң, анан кашыкты тияка коюп койдуң, кружканы бияка коюп койдуң деле дей берчү экенмин да. Бирок мага билинч эмес да ал. Анан муну ичип баштагандан кийин эле баягы андай жок калыптыр. Мен билбейм, аны байкабайм. Анан эле бир күнү кечинде тамак ичип отурсак эле кичүү кызым айтты: "Мама какая-то добрая стала" дейт. Анан таң калып, какая-то добрая десе, атасы дагы айтып атпайбы? Баягыдай тиги придираться этпей калды деп коет кызына. Ошончо кызы тим эле поддакивать этип, ооба мынтип калды, тигинтип калды, вон тиги жерде турат, тряпкасы деле турат, бут кийимдерибиз деле чачылып турат, ана не придирается дейт. Депрессия жок болду да. Анан мен ошондо билдим. Оказывается, нервим восстанавливаться этип, ошондойлорду көрбөй калыптырмын. Спокойно болуп калыптырмын. И жана уктаганда дагычы көзүмдү жууп жатам. Анан эле вроде бы уктайм. Бирок түн ичинде бирөө барып холодильникти ачса, бирөө туалетке чыкса, бирөө телефон менен отурса, ошондо мен тыңшап жата берсем. Вроде бы уктайм дечи мен. Оказывается, уктачу эмес экенмин да. Азыр мына кандай жаздыкка башым тийди, кете берем. Муну ичкенден кийин эртең менен ушундай сонун башыңыз жеп-жеңиз, свежий турасыз. Организмди эс алдырат. Эмне үчүн бизге Кудайым жаратканда күн түн кылып берген? Түн үчүн биз эс алышыбыз керек. Биз эс алсак органдарыбыз эс алат да. Ошо органдар эс алса, биз эс алдык дейбиз да. Бүт баары связано. А биз түнкү 12-ге чейин, 1-ге чейин телефондо, конокто жүрсөк, каяктан эс алат ушул байкуштар? Жебегендин баарын жеп атабыз, берип атабыз, анын баарын сиңириш керек. Мына өзүбүзгө өзүбүз кылып атпайбызбы? Кудайым могу жерден бир тешик, артыбыздан бир тешик берген. Ошону туура эмес пайдаланабыз да. Күн түндү туура эмес пайдаланабыз. Ар бир органдын өзүнүн саат мүнөтү бар, иштей турчу, активный. Ошону соблюдать этпейбиз, анан ошондо оорунун баарын башыбызга үйүп атпайбызбы? Мына бул уктатат, эс алдырат. Уктагандан кийин эртеси эртең менен свежий болосуңар дагы, эртең кийинки жумуштарыңызды мына пландап күчүңүз менен. Буларды ичесиз, алыңыз, күчүңүз бар, смело ишиңизди бүтүрө бересиз. Эмеде Россияда өткөндө эмеден Zoom'дан айтылды. Бир аял мамасынын колу мынтип калыптыр, калчылдап, Паркинсон. Анан Паркинсонго именно ушунун составындагы веществону, препаратын беришкен. Ал изучать этиптир, мамасына берип атканда эмнени берилет экен. Андан кийин ага ушундай компанияда ушундай малазийский деп айтып калса эле, именно ушул экисине кызыгыптыр дагы, составын өзү ачып, окуп, изучать этсе, именно жана мамасына берип аткан вещество ушунун составында бар экен. Сразу алып туруп эле мамасына биринчи берет дагы, потому что үйүндө мамасынан баары тажап, анан бирдеке тамак ишсе да төгүп, чачып, калчылдатса төгүлөт да, баары жаман көрүп калган дейт. Эч ким вазица этпекси келбей калган дейт.
Анан ошондо мамасына муну алып берсе, мамасы дейт канча бир 6-7 күн, бир жумага жетпей эле ошо калчылдаганы токтоду дейт, колдору калчылдайт, калчылдабай калды дейт. Өзү тамакты спокойно отуруп ичип атат дейт. Ошонусун көргөндөн кийин сразу кирдим дагы дейт, чоң пакетке кириптир, сразу алып өзүм иче баштадым дейт. Потому что генетически менин өзүмдө оорум бар. Атам мындай оорусу бар, ал менде да бар. Ошон үчүн мен атамдай болуп ооруп, каждый год каждый органымдан чуть-чуть кестирип салгым келбейт дейт. Ошон үчүн мен бул продукцияга чоң пакетке кирдим дагы, өзүм довольно ичем, мамама да берем и структуру строю деп ушундай сонун айтып берди. Прям восхищаться эттим. Андай результаттар море. Болду. Рахмат.